Балдарыбыз жанакындай болуп өлүп кетип атса, биздин эмнебизди аяйбыз? Мисалы үчүн ушундай эми 10 күнүдөн бир күнү ачык элек, балдарыбыз өлүп кетти. Ар бири биздин балабыз ушуларчу. Биздин жерибиз, киндик тамган жерибиз, киндик кан тамган жерибизди ушинтип дебелеп тепсеп, издеваться кылып аткан адамдарды кантип ошентип коебуз? Керек болсо, мен өзүм мылтык көтөрүп чыккым келип кетип атат да. Анан ушуга жакшыраак көңүл бөлүнүш керек. Балдарына өтө мээримдүү ата эле. Балдары менен дагы атасын жакшы көрчү эле. Атам, сагындым, атам качан келет, атам менен сүйлөшөм деп телефондо сүйлөшүп турушчу эле. Силер бул жакта калып, ал жакта службада эле да? Көбүнчө бул жакта болчу элек да. Ал жак тынч эмес деп, бул жакта калышчу эле. Силерден кооптонуп, бул жака коюп турчу. Чек арада бир нерсе болуп кетпесин, мен силерден да кыжалат болом, тынчыраак биякта тургула, жүрөгүм ток болот деп, ошо биз бияка эме кылып өзү кетчү эле да. Байланышып аттың беле акыркы учурда? Ушу өткөн күн эртең менен сүйлөшкөн балам экөөбүз. Ушу кечинде өтүп турду. Кайрат укам. Эч нерсеге моюн бербегиле! Биз баатырлардын тукумубуз. Нарын эли силердей эле чек арадабыз. Биз силер менен дайыма биргебиз. Кайгырбагыла, кайратыңардан жонбагыла, душманга колтук ачпагыла, үндөгөндөрдүн тилин албагыла, айланайындар. Баарыбыз биргебиз, ынтымактын уюткусубуз, кыргыз эли. Кимдерди гана боорубузга батырып, койнубузга каткан жок эле кыргыз эли. Эч ким унуткан эмес аны, унутпайбыз дагы. Кагылайын, балдарым, Нарындын эли, силер үчүн жүрөгүбүз ооруйт. Күнү түнү сыздаган жүрөк, ыйлаган көздөр басыр элек. Кагылайын, элим, кагылайын, балдарым, эчтекеден коркпогула. Биз баатырлардын элибиз, баатырлардан жаралганбыз. Башкарды салбагыла. Улут белек, уңгусу билинбеген, уруу белек, уюгу бириндеген, уюткусу жок беле жети атаңдын улуулугун боюна сиңирбеген? Бөркү баштан түшпөгөн бийик кыргыз, көркү шамдай жаркыган билик кыргыз. Бөлүнгөндө бүлүнөт бүтүндүгүң, бөлөктөргө жем болбой бирик, кыргыз. Тегин жаман болчубу тентип кеткен, тексиздердин артынан ээрчип кеткен? Мезгилдери болгонбу бабалардын мекенинин бир бурчун кемтип кеткен? Сайдын ташын сатпаган тирик кыргыз, салтын бийик сактаган жигит кыргыз. Сан миң жылды карыткан тарыхың бар, сай сайларга бөлүнбөй бирик, кыргыз. Наадан белең тегиңдин дилин бузган, найнык белең элиңдин тилин бузган, ырксыз белек ырысы ыдыраган, ынтымактуу журтуңдун жигин бузган? Намысыңды, наркыңды билип, кыргыз, нагыз улуу дүйнөңө кирип, кыргыз. Кокту колот жериңди кое туруп, кол башында муштумдай бирик, кыргыз. Эл ичинен эрлери качкан жаман, жең ичинен жерлерин саткан жаман, күлкүсүнөн күйүтү арбын болуп, күндүз күнү кызарып баткан жаман. Кайра башкы каныңа сиңип, кыргыз, кастарыңды башкага тигип, кыргыз. Кайырчыдай жер кезип жүрө бербей, кадырыңды кетирбей бирик, кыргыз. Садага чаап салтыңды кечкен болбойт, келечектин кендирин кескен болбойт. Ыйман, абийир, арыңды сыйрып салып, ырыскыңды ыгы жок тепкен болбойт. Бууданыңды кайрадан минип, кыргыз, бүт милдетти мойнуңа илип, кыргыз. Башкаларга кол сунуп жалдырабай, байрагыңдын түбүнө бирик, кыргыз. Жер карабай желкени түздөгүлө, биримдиктин билегин күчтөгүлө. Тагдырыңды өзүңдүн колуңа алып, тыштан келген жардамды күтпөгүлө. Турпагыңа белгиңди чыйып, кыргыз, тууңду көтөр ар дайым бийик, кыргыз. Көйгөйлөргө чөгөлөп, тизе бүкпөй, түндүгүңдүн алдына бирик, кыргыз!